Депутаттар Акылбек Жапаровту отставкага кетирүүдөн баш тартышты, бирок курултай боюнча мыйзамды колдоп берди. Президент Орусиядан кайтып келди. Чыгарылышты баштайм, амансызбы? Бишкекте 15 жаштагы кыздын жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Бишкектин Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маркумдун сөөгү Токонбаев көчөсүндө жайгашкан курулуштан 8 майда табылган. Айрым маалыматтар боюнча каза болгон кыз балдар үйүнүн тарбиялануучусу болушу мүмкүн. Милиция 6 майга караган түнү үйдөгү жетим балдар мектеп-интернатынан 15 жаштагы кыз мектептен чыгып кеткен бойдон кайтып келбегени боюнча арыз түшкөн. Учурда өлүмдүн себебин аныктоо үчүн медициналык экспертиза дайындалып, тергөө иштери жүрүп жатат. Садыр Жапаровтун 7 майдан 9 майга чейинки Орусияга болгон иш сапары жыйынтыкталды. Өлкө башчы орус лидери Владимир Путин менен расмий жолугушуп, президенттер эки тараптуу маселелерди талкуулашты. Путин жолугушуу жеңиш майрамынын алдында өтүп жатканы өзгөчө мааниге ээ экенин белгиледи. Андан кийин Садыр Жапаров жеңиштин 78 жылдыгына арналган аскердик парадка катышты. Майрамдык парадка чет өлкөлүк лидерлерден Жапаровтон башка эч ким катышпай турганы айтылганы менен Путиндин чакыруусу боюнча Армения, Белоруссия, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстандын президенттери катышты. Алардын көбүнүн парадка катышары бир күн мурда гана белгилүү болду. Бул албетте ар түрдүү пикир божомолдорду жаратты. Ошондой эле параттан кийин КМШ президенттеринин бейформал тамактануусу уюштурулуп, ага Садыр Жапаров катышкан жок. Муну президенттик администрация мындай түшүндүрдү. Мурунку күнү кечинде президент Садыр Жапаров КМШ өлкөлөрүнүн лидерлери үчүн бейформал сый тамакка катышты. Кызыл аянттагы парад аяктагандын эртеси Кыргызстандын делегациясы расмий иш сапарынын алкагында Орусиянын премьер-министри Михаил Мишустин менен сүйлөшүүлөргө барды. Ошондой эле Москвада Жапаров менен Өзбек президенти Шавкат Мирзиёевдин дагы расмий жолугушканы маалым болду. Акырында Орусиянын өкмөт башчысы Михаил Мишустин менен жолугушкандан кийин Жапаров Бишкекке кайтып келди. Кече 9 майда жеңиш майрамына арналган өлбөс полк жүрүшү өлкөнүн аймактарында дагы өттү. Борбор калада өткөн жүрүшкө 10 000 адам катышып, фронттук жоокерлердин балдары, неберелери, ошондой эле туугандары, жакындары чогулду. Белгилей кетсек, өлбөс полк акциясын Орусияда 2011 жылы жарандык активисттер демилге кылып, 2012 жылдан тартып такай уюштурула баштаган. Айрым постсоветтик өлкөлөр Орусиянын Украинадагы согуштук аракеттеринен улам быйыл өлбөс полк жүрүшүн өткөрбөй турганын билдиришкен. Расмий маалыматка ылайык, Кыргызстанда бүгүнкү күндө 2-чи дүйнөлүк согуштун ардагерлеринен 64 адам калды. Жогорку кеңеш бүгүн 10 майдагы жыйынында элди курултай жөнүндөгү мыйзамдын долбоорун биринчи окууда кабыл алды. Жыйын бир топ талаш тартыш менен коштолду. Вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев бул жерде алып баруучулар эмес, төрагалар отурат деп депутат Адахан Мадумаровдун сөзүнө терикти. Адахан Кимсенбаевич, биринчиден бул жерде алып баруучулар отурган жок, төрагалык кылуучулар. Сиз мындай жакшылап тактап айтсаңыз. Эми төрагалар деп айттым, бирок ал кимиңиздер алып баруучусуздар? Алып баруучулар кимиңер алып баруучусуздар? Ошону унутпаңыз андайчы. Айта турган болсомчу. Ай ушундай майдаланып кеттиңер айланайын. Мен айтып коёюнчу, уксаңыз, биринчиден буна мурунку биринчи окуудан баарына берилген, ал бар. Экинчи окуунун жанар Кубанычев туура эле айтып атат. Аны биз мен айтып атам, азыр просто жерден көрсөтүп койбойсуңбу деп атам. Эгер болсо, таратып берип коёлу алдын ала депчи. Ошо кана деп атам. Таратып берет азырчы, таратып берет. По идее биз биринчи окуунун карап атабыз да. Эми жөн эле айта бергенде эмне, өзүңүздөр жакшы билесиздер да. Биринчи окуудан карайлы деп карап концепциясын кабыл алып берели деп атканбыз да. Бирок эгер эметсе биз экинчи окуунун негизи экинчи окуудан комитеттен башта өзгөрүлөт. Сунуштарды берет, ошол жерден өзгөртөбүз да. Ошол жерден даярын сиздерге берип коёлу деп атабыз азыр. Алдын ала берип коёлу деп, бүгүн берип коёлу деп атабыз. Бергиле. Азыр беребиз, азыр беребиз. Андан кийин талкуулайбыз. Андай боло турган болсо биринчи окуудан эле карай берели, ошол мына эме суроо жооп кыла беребиз анда, баштай берели. Эгер баштасаңыз анда мен сизге айтайын дагы бир жолу. Мен айтпадым анда талкууга биринчи кылып жазып койгула деп. Күтүп атпаймынбы талкууну? Жок, эми сизди биринчи кылып бияка жазылдыңыз да, жазылдыңыз. Анан мындай кылгыла. Жазылдыңыздар да. Нурбек мырза, мындай кылгыла. Бирөөң алып бар. Башыбыз айланыр багыла. Анан ошого мен кайрылып атам. Мен урматтуу төрайым деп кайрылдым жана. Анан кайра сиз микрофонду күйгүзүп алдыңыз анда. Мен айтып атам, урматтуу алып баруучулар, кимиңер алып барып атасыңар?
жыйынтыгына кимиңиздер кол коесуңар? Регламент боюнча жыйынды алып барган киши кол коет. Экөөңөр бөлүп алып барып, анан кийин ким кол коет кийин жыйынтыгына? Буга чейин ким Жамил Аманчыбек алып барып аткан? А, баракелде. Азыркы маселени мен алып барам. Ошон үчүн терик бегиле. Мен алып барып атам деп атасыз. Ошон үчүн айтып атам. Алып барып аткан кимиңер болсо айткыла деп атам. Депутат Тазабек Экрамов курултайды өткөрүүнүн зарылдыгын деле көрбөй турганын белгилеп, эл өкүлдөрү турганда курултайчылардын эмне кереги бар деп чыкты. Так эле жазып койбойлу. Жанар Куанычбекович, каяктасыз? Мына мен сизге айтат элем да. Жылына бир жолу филармонияга ошо президент менен жолугушу курултайды. Ошо жерде жолугуп, ошо жерде кандай бир көйгөйлөр, маселелер болсо, ошо жерден көтөрүп айтууну. Ошону сунушташ керек, и ошону менен таркаш керек. Мына ошону маселе. Бул жерде 15 пункту калтырган өзү дагы бул көп нерсе да. Мейли конституцияда жазылып калыптыр. Ошо жылына бир жолу топтоло турган кылып турупчу. Эмнени чечет? Эмнени чечет булар? Парламентте ар бир шайлоочу өзүнүн депутаттарын айтып атасыз, ушул жерде мына Алмаз Акунжанович күндө угуп атат биздин элдин көйгөйлөрүн. Ушул жерден биз айтып атабыз. Сиздер дагы эмнени айтасыздар? Мен таң калам бул жерде. Bir yılda bir top gelip durup aytıңыздар болду. Bir yıl жетет сиздер кеч. 3 айда же 6 айда жолугуш деген да көпчүлүк көптүк кыла силер кеч. Силерге жөн гана акчаны кетирип, жөн эле ызычы кылып, топ, анан силерди автобус менен ташып, силерге дагы чай берип, мамлекетибиз бүгүнкү күнү кризисте турганда. Белгилей кетсе, курултай мыйзамы жогорку кеңеште буга чейин бир топ талашты жаратып, парламентаны артка кайтарган. Бирок президент ыйгарым укугунан пайдаланып, элди курултайды былтыр 25-26 ноябрда өткөргөн. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Бизден YouTube каналга катталыңыз. Бизден XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Парламентте бүгүн бүтүн Кыргызстан фракциясынын Акылбек Жапаров жетектеген министрлер кабинетин отставкага кетирүү боюнча сунушу дагы каралды. Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаров баш мыйзамдын аткарылышын гана талап кылып жатканын айтып, өкмөт коомдо кооптуу прецедент түзүп жатат деди. Жогорку кеңеш бир да бир өкмөттү кетире алган эмес, кетире да албайт. Алдоо макты бизге эмес. Мына ал конституция. Мен кабыл алган эмесмин. Жапаров айтты, мен ушул беренеге каршы элем деди. Мен эми үчүн аткаруу бийлигинен баш тартам. Себеп мына конституцияда иштей албайм деп баш тарттым. Могул жерде жазылып турат. Мамлекет жана анын органдары коомдун кайсы бир бөлүгүнө эмес, бүткүл коомго кызмат кылат деп атат. Бүткүл коомго жетим, жесир, мунжу, майып, байкуштар кирет. Алар дагы коом. Мына ошолордун өлбө жаным өлбө деген жөлөк булу 6800'den кем болбош керек деп конституция талап коюп атат. Бул мен талабым эмес. Жапаров болобу, Асанов болобу, кимиси болсо ошол болсун, мен ушул талапты коймокмун. Сиз жакшы көрүп жүрүп, жаман көрүп жүрүп, азыр жакшы көрүп калсаңыз, мага анын ордуна ким келсе ошо келсин. Бирок муну ал талап аткарылыш керек. Экинчиси, ушул конституция жогорку юридикалык күчкө ээ жана Кыргыз Республикасында түздөн түз колдонулат деп турат. Бул мен талабым эмес, конституциянын талабы. Эгер ушул түздөн түз колдонулбайт, Жапаровко келгенде мындай кыйшайып өтүп кетет десе, анда жазып койгула. Мен туура эмес талап коюп атсам, айткыла. Мыйзамсыз коюп атасыз талапты деп, анда мага доомат койгула. Мен ушул конституциянын талабын гана аткар деп талап коюп атам. Акылбек Жапаров парламенттеги билдирүүсүнөн кийин эле кызматтан кетиши керек болчу, дейт депутат Искак Масалиев. Эгемендүүлүк пайда болгондон бери конституцияда бул норма мындай жазылган болчу. Шартка жараша, мүмкүнчүлүгүнө жараша айлыктар татыктуу болуш керек деген болчу. Бирок 2021-жылы конституция кабыл алганда ура патриоттор коркпой эле жаза берел деген. Мунан төмөн болбосун деп. Буюрса алтынды сатабыз, тигини сатабыз, элге жаккан бул сөз. Эми 2 жылдан кийин биз ал жарабайт деген жыйынтыкка келдик. Ал болбойт экен, аткарылыш кыйын экен деп. Буга түзмө-түз өкмөттүн башчысы жооп берет. Себеби мыйзамда ушундай. Анан бул жерде борбордук ыйык трибунада туруп
kolumdan gelmesi ölüp kalayım degen söz bul. Ошол söz үчүн эле кетиш керек болчу. Каткарылбасам өлүп калайым деп. Качан укканбыз бул таракта болгонбу ушундай сөз? Ал эми депутат Мекинбек Абдалиев Акылбек Жапаровту мурда жаман көргөнүнө карабай экономиканы көтөрүп жатканы үчүн колдой турганын айтып чыкты. Мына мен чын айтайын. Мурун Жапаров Акылбек Үсөнбековичти ушунчалык жаман көрчүм да. Эмне үчүн жаман көрөт элем? Кыргызстанда канча президент болсо бардыгы менен иштешкенде азыр кылып аткан иштерин көрүп мен мына чын айтайын ынандым. Өзүнүн багытында как экономист катары күчтүү адам экен. Жөндөн жөн канча президент болсо бардыгы чакырып бирге иштешкен эмес экен. Бизде бир жаман пейилибиз бар да. Министр болобу, кабмин болобу бир аз иш баштаганда эле кетире баштайбыз да. Кайсы премьер иштейт? Айткылачы. Эгер бир жыл, эки жылга жетпей кете берсе, эгемендүүлүк алганыңызга канча жыл болду, канча премьер иштеди? Премьерде адам да, келгенде билет, статистиканы карайт. Кыргызстанда премьер бир жыл, эки жылдан ашык иштебейт деп, толук камды иштей албайт. Мен мына комитеттин чечимин колдойм. Мен ниет кылам ушу келген биздин министрибиз болобу, кабинет министрдин төрагасы болобу, иштесин бир убакыт берейли. Өкмөт башчы кеткени менен маселе чечилбейт деген депутат Мирлан Самойгожо конституцияны өзгөртүүнү сунуштады. Айтымында баш мыйзамды кыргыз тилине жазып которууда бир нече каталар кеткен. Мен могу нерсени айткым келип атат да. Бизде башчылар миң, кожоюндар миң, кыйындар миң, кожолор миң. Буга чейин да болгон, мындан кийин да боло берет. Бирок бир нерсени туура түшүнөлчү. Мамлекет деген бирөө эле. Мамлекет деген бирөө эле. Бул бүгүн бизге, анан эртең биздин келечегибизге керек нерсе. Ошон үчүн биз мамлекеттин өзөгү конституция, баш мыйзам болуп аткандан кийин урматтуу Адакан Кимсанбаевич, келгиле мындай кылбайлыбы? Азыр Акылбек Жапаровду кетирип коюу менен маселе чечилбейт да, туурабы? Баш мыйзамыбызга өзгөртүү киргизүү боюнча сунушту жалпы жогорку кеңешке таштабайлыбы? Кайрадан редакциялап иштеп чыкпайлыбы? Биздин эртеңки келечегибиз үчүн, эгемендүү мамлекетибиз үчүн, баса турган жолубуз үчүн, кыла турган жумушубуз үчүн келечекке биздин кечээки Жусуп Абдрахманов, Баялы Исакеев, Төрөкул Айтматов, Касым Тынстанов өңдүү мамлекеттик жана коомдук ишмерлер өткөрүп берген эгемендүү мамлекетибизди кайрадан эгемендүү бойдон, бүтүн бойдон өткөрүп берүүгө ант бербедик беле кече. Анда биз ант бергенибиз анык болсо, ошол антты депутаттар дагы, ошол антты өкмөт дагы, ошол антты президент дагы берген. Жыйынтыгында жогорку кеңеш бүтүн Кыргызстандын Акылбек Жапаровду кетирүү сунушун колдогон жок. Эскерте кетсек, бүтүн Кыргызстан фракциясы конституциянын 44-чү беренесинде көрсөтүлгөн пенсия, пособие жана башка жөлөк пулдар жашоо минимумунан төмөн болбошу керек деген норманы аткара албай жаткандыгы үчүн өкмөттүн отставкасын талап кылган. Бул боюнча өкмөттү сындаган Адахан Мадумаров менен Акылбек Жапаров дагы парламентте кайым айтышкан. Конституция сотко кайрылуунун кажети жок. Ал жерде төлө деп турат, бүттү. Анын түшүнүштүн кажети жок. Төлөбөсө көлөйлүбү? А? Төлөбөсө көлүп калайлыбы? Төлөй албасаңар иштей албайбыз дегиле да. Биз конституцияны аткарбайбыз дегиле да. Көз карандысыз политклиника медиасы 5 майда жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев качкын президент Курманбек Бакиевтин атын калыбына келтирүүнү жана реабилитациялоону суранды деген кайрылуу боюнча материал жарыялады. Анда жогорку кеңештин төрагасы Бакиевти кайтаруу боюнча башкы прокурорго жазган каты жөнүндө айтылат. Көп өтпөй Шакиевтин басма сөз катчысы аталган маалыматты төгүндөп, анын эртеси политклиниканын жетекчиси Дилбар Алимова УКМКга суракка чакыртылды. Ал эми басылма 8 майда аталган материалды толуктоо максатында убактылуу сайттан алганын маалымдады.
Nurlanbek Shakiyev Kırgızstandan jaranı katarı özü turaluu malumatты jokko çıkaruu talabına hukuku var. Бирок бул катты жогорку кеңештин аппараты жокко чыгарып жатканы коомчулук тарабынан кызыкчылыктар кагылышы катары бааланышы мүмкүн жана анын аныктыгы боюнча акыркы чекитти койбойт. Анткени Нурланбек Шакиев жогорку кеңештин төрагасы болуп турат. Талкууга алынып жаткан бул кат коом үчүн маанилүү болуп саналат. Ошондуктан бул боюнча парламенттик жумушчу комиссия түзүлүп, бардык фракциядан депутаттар кирип текшерүү жүргүзүлүп чыкса ынанымдуу болмок. Андан сырткары көзөмөлдөөчү орган прокуратура бул боюнча өз баасын бериши керек. Биз ошондуктан башкы прокуратурага бул боюнча расмий кат жибердик. Алардын жообун алгандан кийин материалды толуктап кайра чыгарабыз. Ал эми башкы прокуратуранын басма сөз кызматы маалыматты кийин тактап берүүнү убадалашкан. Бүгүн Кыргыз сомуна 30 жыл толду. 1993 жылы 10 майда КМШ өлкөлөрүнүн ичинен Кыргызстан алгачкылардан болуп рубльдан баш тартып өзүнүн валютасын киргизген. Кыргыз сому Англияда басылып чыгып күчтүү акча болгон. Анда 1 доллар 4 сом болуп, 1 сом 200 уйга тете болгон. Айтмакчы, сомдун 30 жылдыгына арналып чыгарылган 200, 500 жана 1000 сомдук банкноталар бүгүндөн баштап жүгүртүүгө киргизилет. Ушул жана башка кабарларды биздин соцтармактардан окуп туруңуз. Чыгарылышты жыйынтыктайм, саламатта калыңыз.